New TV телеканалынын жаңылыктар бөлүмүнүн алып баруучусу жана кабарчысы Кайрат Кенжебаевдин күнү микрофонду колго алып съемкага чыгуу менен башталат. Бүгүндө оператор менен биргеликте күндүн орчундуу темаларын элге жеткирүү үчүн съемкага жөнөдү. 2-3 мүнөттүк сюжет даярдоо үчүн бир эле эмес бир нече жерден съемка тартылат. Кээде күтүлбөгөн жагдайларда ишти создуктурат. Эркин мырза, түшүнүктүү. Анда силерге барабыз, Кудай мырза. Азыр болсо биз антимонополияга келгенбиз. Келип ошол жана жумурткалар боюнча. Бирок биякта эч кандай маалымат жок. Бүгүн караштырабыз, 2 күн уруксат бергиле деп суроп атат. Бирок ошол азыр андан тышкары дагы салык кызматына чалдык. Алар болсо бул тууралуу да маалымат жок экен да. Эми азыр фин полиция деп коет, ошол жака да барып ушул окуяны текшергенге аракет кылабыз. Журналист даярдаган видео материал сөзсүз түрдө оператор тарткан кадрлар менен жабылат. Андыктан алардын иштеше билүүсү да өзгөчө роль ойнойт. Негизи эрте менен саат жумушка 8:30 келебиз. 8:30 келип, сразу журналисттер эмелерди таап, кармандарды таап, темаларды таап, бизге айтат, сразу бир 10'го жетпей, 9:30 жетпей чыгып кетебиз да съемкагачы. Телевидениеде журналист оператор менен тыгыз иштейт да. Бул оператор менен күн сайын съемкага чыгабыз, жаныбызда болот, штативин көтөрө алабыз, жардам беребиз кээде ошентип. Анан урушуп кетебиз кээде, баягы керектүү кадр жок болсо, кээде кол сылтап койсо, монтаж келгенде булар урушат бизди, текстти бат жазды урушат, ушинтип атып көпчүлүккө барып талкалаган эмгектин артында эртең менен кечинде бир 3 мүнөттүк материал беребиз. Ошол бир сюжет ушунча эмгекти адамдын эмгегин талкалайт. Ар тараптуу ой пикирлер, бири бирин улаган кадрлар, мыкты үн, чыгармачылык жана ишеним менен жазылган текст. Мунун баары бир сюжеттин ичинде камтылат. Аларды топтоштуруп монтаждоодо оперативдүүлүктү талап кылат. Кыш мезгилинин аяктарына саналуу жумалар калды. Жаздын жакындашы менен дыйкандар жазга айдап себүү иштерине даярдыктарын башташты. Айыл чарба министрлигине маалымдады. Кандай гана кесип болбосун, өзүнүн жыргалы жана түйшүгү болот эмеспи. Ал эми журналисттердин кадр артындагы жашоосу деги эле аткарган жумушу мына ушундай түйшүктүү келет. Тахмина Кенжебек кызы, Алтынбек Сакиев, New TV.